Текебаевдин иши бул айда каралбайт. Жаңы ачылган жагдайлар менен сот таанышып бүтөлөк. Ошол бир жарым айдын ичинде ар бир баракты карап чыкса деле таанышмак. Бул чындыгында бул жүйө эмес да. Бишкектеги көлмөлөрдүн ачылышы эмнеге кечеңдеди? Алардын быйылкы санитардык абалы менен шарттары кандай? Хлор жыттанып, сууга түшүүгө мүмкүн эмес экен. Өткөн жылы суу мындан да кир болчу. Жети шаарды каптап, 100 миңдей үйдү кыйраткан табигаттын кылыгы. Кытайды каптаган кыян миллионго жакын адамды жарга такады. Суу 30 сантиметрге чейин көтөрүлүптүр. Биз өтө албай көпкө күтүп турдук. Азыр анын бийиктиги 1 метрден ашты. Маанилүү окуяларын кесиптештер менен чогуу тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Апрель телеканалында жаңылыктар кечи, студияда Улук Сапаров. Ысык көлдө 3 күн мурун жоголуп кеткен турист дагы деле табылды элек. Издөө операциясына 81 куткаруучу, 170 ички иштер министрлигинин кызматкери жана жергиликтүү тургундар катышууда. Эске салсак, жекшемби күнү кечинде милицияга Алматынын 53 жаштагы тургуну кайрылып, досунун жоголуп кеткенин билдирген. Эркектин айтымында турист ижарага скутер алып, Алтын Көл пансионатынын жээгинен түштө, көлгө сүзүп чыккан боюнча кайткан эмес. Издөө иштери ошол замат башталып, бирок катуу шамалдан улам куткаруучулар операцияны токтотууга аргасыз болушкан. Кечээ издөө иштери уланып, моторлуу кайыктар, жеке менчик кемелер менен амфибия учагы тартылды. Жогорку сот Өмүрбек Текебаевдин ишин 21 августта кайра карай турган болду. Мындай чечимди бүгүн Нүргүл Бакирова төрагалык кылган соттук коллегия кабыл алды. Фимиде өкүлдөрү Текебаевдин ишиндеги жаңы ачылган жагдайлар көлөмдүү болгондуктан алар менен таанышууга убакыт керек деген жүйө келтирип, отурумду кийинкиге калтырышты. Белгилей кетсек, биринчи жолу жактоочулар жаңы кодекстердин күчүнө киришине байланыштуу Текебаевдин ишин кайра кароо үчүн жогорку сотко кайрылышкан болчу. 3 майда жогорку инстанцияда өткөн отурумда судьялар Атамекен партиясынын лидеринин мүлктөрүн камакка алуу чечимин жокко чыгарып, Текебаевди камакта калтырышкан болчу. Бул ретте иште жаңы ачылган жагдайлар анчалык көлөмдүү эмес болчу деген Текебаевдин жактоочулары менен тарапташтары процесстин жылдырылганына таң калышууда. Биз 23 майда 1 май райондук сотуна кайрылганбыз. Экинчи күнү ошондо 25 май күнү бул жака келген. Жогорку соттун производствосуна 25 май күнү келген. 25 майда бүгүнкү күнгө коюлган 1.5 ай өтүп атат да. Эми жогорку сот бул по существу карабайт. Жогорку сот болгон 5 берген далилди карайт. Анан ошол 1.5 айдын ичинде ар бир баракты карап чыкса деле таанышмак. Бул чындыгында бул жүйө эмес да. Биз бүгүн иш бузулуп, жаңы 1, 2, 3 инстанциянын соттун чечимдери бузулуп, жаңы ачылган жагдайлар менен кайра кароого 1 райондук инстанцияга жөнөтүлөт деп терең ишенгенбиз. Тилекке каршы андай болгон жок. 21 августка жылдай. Эгерде баары мыйзам чегинде авирдин, калыстыктын, мындай мыйзамдын, конституциянын, мыйзамдардын негизинде бул иш каралса, иш кайра жаңы ачылган жагдайлар менен каралыш керек. Ал ортодо Бишкектин мурдагы башчылары 6 сентябрга чейин камакта калтырылышты. Тиешелүү чечимди бүгүн Бишкек шаардык соту кабыл алды. Башта Ленин райондук соту экс-мэрлер баш болгон 5 айыпталуучунун бөгөт чарасын карап чыгып, аларды камакта кармоо мөөнөтүн дагы 2 айга узарткан болчу. Бул чечимге макул болбогон жактоочулар райондук соттун чечимине каршы 2 инстанцияга таттанышкан. Бирок бүгүн Бишкек шаардык соту кабыл алынган чечимди өзгөртүүсүз күчүндө калтырды. Белгилей кетсек, бириктирилген 3 кылмыш иши боюнча жалпысынан 14 киши айыпталуучу катары өтүп жатышат. Алардын ичинен Бишкектин мурдагы башчылары Албек Ибраимов жана Кубанычбек Кулматов биригип 5 киши УКМКнын тергөө абагында 1 жылдан ашуун убакыттан бери камакта отурат. Акыркы ирет айыпталуучулардын баш коргоо чарасын карап жатып, Ленин райондук соту мыйзамды одоно бузганын жактоочулар белгилешет.
Ленинский районный суд сам инициировал этот вопрос. Ленин райондук соттун судьясы өз алдынча бул маселени демилгеледи. Мамлекеттик айыптоочулар сотко өтүнүч келтиришкен жок. Камакты кармоо мөөнөтүн узартыш керек деп бир оз сөз менен эле айтышты. Ага негиз болчу эч кандай жөө келтиришкен эмес. Бир жылдан ашуун убакыттан бери ушинтип келе жатышат. Биз канчанчы жолу даттанып жатканыбызды билбей да калдык. Кайгылуу кабар өкмөттүн жогорку кеңештеги өкүлү Ашырбек Темирбаев түйүнө салды. Бул маалыматты министрлер кабинетинин маалымат кызматы тастыктады. Алардын билдирүүсүндө аткаминер көптөн бери дарыланып жүрүп, Бишкектин ооруканаларынын биринде каза болгон. Эске салсак, Ашырбек Мойдонович 2012 жылдан тарта өкмөттүн жогорку кеңештеги өкүлү болуп эмгектенип келген. Маркум 67 жашта эле. Мурдагы министр Олег Панкратов президенттин кеңешчиси болуп дайындалды. Бул тууралуу мамлекет башчынын аппаратынан кабарлашты. Буга чейин ал экономика министрлигинин башкарып, ушул жылдын май айында өз каалоосу менен арызын жазып иштен четтеген. Ошондо аткаминер дарегине көптөгөн сын пикирлер айтылып жаткандыктан аларга реакция жасап, отставка тууралуу чечим чыгарганын жарсалган. Белгилей кетсем, Панкратов 2017 жылга чейин вице-премьерлик кызматты да аркалаган. Борбор калаада муздак сууга болгон тарифтерди дээрлик 2 эсе көтөрүү пландалууда. Тиешелүү мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Документке ылайык, эгер азыр суунун 1 кубометрине тургундар 5 сом 38 тыйындан төлөсө, акы өзгөргөндөн кийин анын наркы 8 сом 10 тыйынга көтөрүлмөкчү. Ал эми бюджеттик мекемелер үчүн тариф 1 сом 70 тыйындан саналат. Башка кардарлардан 4 сомдун тегерегиндеги акы алынары маалым. Мындай кымбаттатуунун себептерин муниципалитет суу түйүндөрүн оңдоого каражат жоктугу жана азыркы тарифтер суунун өз наркын актабай жатканы менен түшүндүрүшүүдө. Бишкек шаарындагы Комсомол жана Пионер көлдөрүндө сууга түшүү сезону 1 айга кечикти. Мындай аптаптын ысыгында чыдабаган шаардыктар чүй каналына түшүп, сергигенге аргасыз болушууда. Калаада жайгашкан Пионер көлмөсүнө жаңыдан суу толтурулуп баштаса, Комсомол такыр эле какшыган чөл бойдон турат. Сууга түшүү мезгили эмне себептен кечикти? Көлмөлөрдүн санитардык абалы жана коопсуздук маселелери чечилгенби? Кабарчыларыбыз билип келди. Бул каладагы Пионер көлү быйыл сууга түшүү сезону кечиктирилип, кечээ араң расмий ачылган. Буга чейин кала бийлиги көлдүн чеке бели иретке келтирилгенин билдирген болчу. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө суунун тазалыгы анча көңүл жылытаарлык эмес. Бул жерде 2 күндөн бери суу толтурулуп жатат. Кургак жерде жаткан жалбырак майда таштандылар суу үстүнө көтөрүлүп чыккан. Аптаптын ысыгына чыдабагандарды калкып жүргөн таштанды менен жакшы туналек суу ойлондурган жок. Кичинекей балдары менен сууга түшкөнү келген үй бүлөлөргө чейин жүрүшөт. Көл үстүндө ак көөктөр байкалат. Атайын чачылган хлор дагы тарай элек. Все пахнет хлоркой. Хлор жыттанып, сууга түшүүгө мүмкүн эмес экен. Өткөн жылы суу мындан да кир болчу, бирок быйыл дааратканага сымал шарттарды түзүп коюшуптур. Вода тоже место. Эс алуучулар үчүн шарттар чындап эле жакшырган. Дааратканадан сырткары жээктерге кум себилип, атайын күн чатырлар орнотулган. Талапка ылайык куткаруучулар үчүн секи да жасалган. Бул сууга түшүү сезонунун ачылбай жатканынын башкы себеби эмес. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги быйыл көлдү куткаруучулар менен камсыздоо милдетинен баш тарткан. Азыр Каражыгач паркынын жетекчилиги араң 3 куткаруучу таап, сезонду ачууга үлгүрүп калышты. Эс алуучулар көбөйүп кетсе, сейил бактын башка кызматкерлери да куткаруучуга айланат, дейт жетекчи. Будем помогать из числа уже рабочих парка. Кошумча парк кызматкерлерин жумушка тартып, куткаруучуларга жардам беребиз. Анткени абанын температурасы 40 градустан ашканда бул жакка 1000ден ашык адам келет. Өтө кооптуу абал түзүлөт. Талап боюнча ар бир 100 метр сайын бирден куткаруучу турушу керек. Бизде андайга мүмкүнчүлүк жок. Ал эми мына бул такыр чөп басып каралбай калган тилке дагы Кара Жыгач сейил багындагы 2-Комсомол көлүнүн аянты. Бул жакта быйыл сууга түшүү сезону такыр болбойт. Анткени кала бийлиги көлдүн чеке белин иретке келтирип, тиешелүү шарттарды түзүүгө жана куткаруучуларды жумушка кабыл алууга каражат тапкан эмес. Санэпидем көзөмөл кызматы Комсомол көлүн иштетүүгө тыюу салган. Мекеме көлмөнү акыр чикирден дыкат тазалап, коопсуздук чараларын көрүү шартын койгон. Ага 6 миллион сом керек болгону айтылат. Буга кошумча саратанда куткаруу кызматкерлерин табууга мүмкүн болгон эмес.
Нет, давали объявление. Куткаруучулар керек деген кулактандыруу бергенбиз. 15 миң сом айлык да коюлган. Жеке бассейндерде майына 25-30 миң сом экен. Аянты да кичинеке, бизде аянт чоң, айлык аз, эч ким келген жок. Не устраивает. Комсомол көлү келерки жылга чейин ушул калыбынан жазбайт. Чөп баскан таштандыдан эмки жылы жайга чейин арылтуу планда бар. Какшыган чөлгө айланган комсомол көлүнүн эс алуучулары бул жайды жаңы ачылып жаткан пионерде өткөрүшөт. Ал эми көзгө басар көлмөнүн тазалыгы менен суунун сапаты тиешелүү органдар тарабынан көзөмөлгө алынат дегенге ишене туралы. Айнура Исмаилова, Роман Ким, Апрель телеканалы. Ал эми чыгынып эле ысык көлгө барам дегендердин кулагына күмүш сырга. Адаттагыдай эле учурда ишкерлер коноктордо тейлөө акысын жогорулатып, июль-август ичи жылдык кирешени чыгарганга аракет кылышат. Ошол эле кезде тейлөөнүн начардыгына нааразы болгондор да жок эмес. Берметибиздин жээгинде эс алабыз дегендердин капчыгында канча акча болушу керек, бааларды кабарчыбыз салыштырып көрдү. Ысык көлдү каалаган адам эс алууга чамасы жетет. Пансионаттар менен конок үйлөрүн керемет дубандын ар бир бурчтарынан тапса болот. Албетте эс алуучунун тандоосу жана мүмкүнчүлүгү мааниге ээ. Жайкы туризм көлдүн түштүгүнө караганда түндүк тарабында өзгөчө өнүккөн. Ага жараша эс алуунун баасы айырмаланат. Ысык көлдөгү жайкы эс алуунун кымбат учуру июль-август айларына туура келет. Бирок чыгымдарды үнөмдөөнү кааласаңыз чатырыңызды көтөрүп алып, Бишкектен Балыкчыга чейин темир жол аркылуу 69 сом менен жетсеңиз болот. Жолдо жүрүү убактысы 5 саатка созулат. Андан ары жол кире төлөгүңүз келбесе, Балыкчыда көл жээгинде чатыр тигип эс алуу мүмкүн. Бул учурда тамак ашыңызга акчаңыз кетет. Чатырда жатууну каалабасаңыз, жеке турак үйлөрдөн бөлмө ижараласаңыз болот. Алардын баасы көл жээкке чейинки аралыкты эске алганда 200 сомдон 600 сомго чейин чыгат. Бул акчага сиз керебет, бөлмө жана ашкана шаймандар менен колдонууга укук аласыз. Азык түлүктү өз капчыгыңыздан сатып алып, өзүңүз жактырган тамакты даярдоого туура келет. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз жол берсе, ысык көлдөгү Кадыр Барктуу пансионатта жашасаңыз болот. Ал жайлар орточо киши башына 70 доллардан же 4800 сомдон көбүрөөк алышат. Бул акчага сиз ыңгайлуу, сыналгы, муздаткычтары бар бөлмөдө күн өткөрөсүз. Эртең мененки тамагыңыз акысыз болот. Түштөнүү жана кечки тамакты пансионаттын аймагындагы кафе, ресторандардан сатып алууга туура келет. Бассейн жада калса, интернетке да акча алган пансионаттар бар. Эгер бассейн, интернет жана эки жолку тамак акысын кошпогондо 6 түн, 7 күн эң кымбат пансионатта эс алышыңыз үчүн 490 доллар төлөйсүз. Улуттук валютага айландырсак 33810 сомду түзөт. Эс алуу пакети кем ысык көлдөгү пансионатка барып 490 доллар короткуча. Бул акчага туризм жаатында такшалган өлкөлөргө барып эс алуу арзанга түшөт деп калышат. Салыштырып көрөлү. Ысык көлдөн дээрлик 20 долларга арзан, 472 долларга туристтик өлкөдөгү 3 жылдыздуу мейманканада 1 апта эс алып келсеңиз болот. Бул акчага учакта барып келүү акысы, аэропорттон мейманканага чейинки жол киреси, 24 саат бою берилген тамактын түрлөрү, бассейн, акысыз интернет, Айтор туристтик пакет арзан тейлөөлөргө бай. Эс алуу күндөрү аяктаганда сизди аба майданга чейин узатып да коюшат. Албетте, биздин абройлуу эс алуу жайлары кымбат баасы менен көрсөткөн кызматы дал келбегенин туристтик сезондун кыскалыгы менен түшүндүрүшөт. Бирок атаандаштык шартта эс алуучулар мындай өзгөчөлүктү эске алышар бекен. Аман Бакиров, Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы. Туристтерди тартуунун дагы бир жолу Кыргызстандагы Американын авиабазасынын ордуна казино ачып, жеңил маң заттарына уруксат бериш керек. Мындай күтүүсүз демилге парламент депутаты Дастан Бекешев тарабынан жаңырды. Ал билдирүүсүн Twitter баракчасында калтырган. Эл өкүлү казиного келген чет элдик жарандарга жеңил наркотикалык заттарды колдонууга уруксат берүү менен туризмди өнүктүрүп, казнаны байытууга болорун билдирет. Бул жаатта Малайзиянын мисалын келтирген. Ганси авиабазасын Кыргыз Лас-Вегасына айланткысы келген депутаттын демилгесин жарандар кандай кабыл алды? Кийинки сурам жылоодо. Биз Европада жашабайбыз да. Маңзатын легалдаштырган өлкөлөрдө көзөмөл катуу. Бизде андай болбойт. Ошондуктан мен каршымын. Эгер легализация кылсак, мында коррупцияны жоя алабыз да. Жойсо болот. Мисалы употреблять этип жүргөндөр кичинекей маленький доза менен кармап алып, милициялар акча доолап кое берип коет.
легализация кылса, анда можно взяткадан кутулса болот. Смена колдонуп жүрө берсе. Бирок контроль керек. Наркотик деген бул уулуу зат деген да. Адамдарга зыян. Жеңил формадабы, оор формадабы, бул зыяндуу зат деген зыяндуу. Организмге зыян. Ошон үчүн мен каршымын. Биз деген чоңдорго ишенбейбиз, короче, депутаттардын баары элди ойлогон жок. Эч кандай ишениш жок. Я думаю, во-первых, наркотики, марихуана. Наркотик, марихуананын бизге кереги жок. Туристтер ансыз деле келет. Ал биздин келечек муунга зыян. Акчанын артынан түшсөк өзүбүздү жоготобуз. Баңги заттарга каршыбыз. Адамдар деген жакшы жашоого, ден соолукка умтулуш керек да. А баңги зат, наркотик деген ал жамандык да. Биз жамандыктан алыс болушубуз керек. Наркотик деле жашасак болот да, ман туристтерге анда мындай кылып кереги жок анан эсе. Мен ушуну каалайт элем да. Башка эле бюджетке түшө турган окуттар бар. Жасай турган иштер бар. Жакшы болот го дейбиз. Свет мамлекет болгонго жараша кылып койсо бюджетке акча көп түшөт. Менин оюмча жакшы болот. Эми ага жалаң эле туристтер эмес да, кыргыздар да барат да. Ошо болбойт, бюджетте акчалар эмне болот? Какы кетип атат. Эмне толк? Тажикстандын Сангвор районунда катуу сел жүрүп, бир топ турак үйлөр менен жергиликтүү көпүрөнү кыйратты. Көйлөрдүн пикиринде чоң суу жер жемиш эгин талааларын жана айрым жолдорду жууп кеткенге жетишкен. Бактыга жараша тургундар жабыркаган жок. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлиги аймакта тазалоо иштерин баштап, келтирилген зыяндын көлөмүн эсептөө үчүн атайы топ түздү. Айта кетсек, күндүн ысышынан улам Сангвордун тоолуу аймактарында кар муздар ээрип, суу кирүү коркунучу курч турганын жарандык коргонуу комитети бир жумадан бери эскертип келген. Ал ортодо Кытайдын ондогон аймактарын кыян каптап, дээрлик 700 миңден ашуун адам кооптуу жагдайга кептелип жатышат. Бир нече күндөн бери тынымсыз нөчөрлөп жааган жаан 7 шаарды жууп, 100 миң деген үйлөрдү кыйратты. Айрым айылдарды суу толугу менен көмүп калган. Алдын ала маалыматтар боюнча азыр 90 миллион доллардай материалдык чыгымга дуушар болушкан. Кененирээк Наргиз Асекова. Куткаруучулар күн түн дебей кооптуу жайдан өзү чыга албай калгандарды куткаруу үчүн тынымсыз иштешүүдө. Синпин аймагындагы нөшөрлөгөн жаан кыянга айланып, бир топ үйлөрдү каптап, жолдор билинбей калган. Бул себептүү үйүнөн чыга албай калган жарандардын дагы саны арбын. Мен бүгүн таң атпай дас сууга келдим. Суу 30 сантиметрге чейин көтөрүлүптүр. Биз өтө албай көпкө күтүп турдук. Азыр анын бийиктиги 1 метрден ашты. Линчуайн аймагында дагы абал кооптуу. Көчөлөр кайсы жерде жайгашканын көрүүгө мүмкүн эмес. Суу каптаган имараттарды бир гана кайык менен аралап өтсө болот. Куткаруу иштерине бир гана өзгөчө кырдаалдар органы эмес, коомдук коопсуздук өрттөчүрүүчү жана башка кызматтар дагы тартылган. Себеби жардамга муктаж жарандардын саны суюла элек. Кыяндын кесепетинен кыйраган аймактардын дагы бири бул Юнфо. Табигый кырсыктын айынан жер көчкү негизги жолдорду бууп салган. Бул тилкени тазалаш үчүн таңкы саат 6-дан бери иштеп жатабыз. Азыр кайра жаан жаап жатат. Ал токтосо эле ишибизди улантабыз. Адамдар үйүнөн чыга албай калышты. Баш аягы тынымсыз төккөн жаандан дээрлик 25 аймак жабыркады. 13 миңден ашуун адам коопсуз жайга көчүрүлгөн. Наргиз Асекова, Дмитрий Толстогосов, Апрель телеканалы. Ордунда турбаган илим чөйрөсүндө күнүгө жаң ачылыштар. Мурун фантастика сезилген көрүнүштөр азыр чын чыгууда. Алсак эми жолдо бараткан автоунаалар бой көтөрүп басып башташат. Кененирээк илим рубрикасында. WhatsApp социалдык тиркемесинен жөнөтүлгөн сүрөттөрдү эми оңдоп койсо болот. Мисалга, сүрөттүн үстүнө жазуу калтырып, жия жакпаган жерин кесип коюуга мүмкүн. Учурда бул кошумча функцияны тестирлөөдөн өткөрүшүүдө. Белгилей кетсек, WhatsApp жөнөтүлгөн сүрөттөрдүн эски жана жаңы варианттарын бирдей сактап калат. Microsoft көптөн бери колдонулбаган аккаунттарды өчүрүп баштайт. Жаңы тартип 30 августтан тарта иштей баштайт. Ага ылайык, эгер жаран 2 жылдын ичинде Microsofttogu аккаунту менен колдонбогон болсо, аны эскертүүсүз эле өчүрүп салышат. Мурун аккаунттун колдонулбаган мөөнөтү 5 жылды түзчү. Ушул эле эрежелер Xbox аттуу тиркемеге дагы карата колдонулат.
Машинадан роботка айланган трансформер. Чүрпөлөр үчүн түрдүү оюнчуктарды ойлоп тапкан кытайлык жаран Ван Янбинг эми чоңдор үчүн дагы кызыктуу робот жасады. Трансформерлер кинотасмасын калтырбай көргөн дизайнер жараксыз автоунаага жаңы дем берген. Сыртынан өзгөчөлөнбөгөн темир тулпар саналуу мүнөттөрдүн ичинде роботка айланат. Аны алыстан туруп башкарууга мүмкүн. Мен ушул эки оюнчукту көрүп шыктандым. Структурасы боюнча эки окшош, бирок меники бир аз таталыраак, анткени эки бутуна өзү турат. Сиздер Апрель телеканалындагы жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эсиңиздерге сала кетсек, YouTube, Facebook, Instagram тармактарындагы биздин баракчаларга катталып, кесиптештердин эмгектерине күбө болуңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.